Достор, барыңыздарга салам. Бүгүн буюрса арапа, ыйык Рамазандын биринчи күндөрү келатат. Ушу орозонун астын айтайын. Бекерли күнөөгө батпеле койгоч, пожалуйста. Мен билем өзүм конченый адаммын да, өтө жаман адаммын. Тарбиясызмын, тиранмын, аялдарды да уруп өлтүрөм, там реально. Да мне үй бүлөм мага тарбия берген эмес, апам, атам баардыгы тиран. Таң саат 5те тургузат, да бир жолу. Билбейм уже эчтеке калбады го, бир жакшы сөз жок го негизи. Да, я конченый адаммын. Просто бир эле суроо, жаңы жашоо баштады, жаңы күйөөгө тийди. 2,5 саат интервью болсо, 2,5 саатында мен жанагы балага обидно эмеспи дейм да, кечке мен сөз болуп атам, жаңы жашоо баштады, күйөөсү уже билбейм, если мен аялым болгондо уже мен жаңы жашоо баштап кеткенде, ал тууралуу адам тууралуу айтпайт болчумун да. Бул жерде ким хайп кылып атканы уже там ясно го дейм. Так что орозонун астында эми баардык нерсени кечирип, обидаларды жибербейин десең уже келатат да, мынаяка келатат. И особенно оштук тарап ошондой, оштуктар тигиндей. Что там оштуктар там бир жериңерге там келип атабы, оштук болобу, жабаттык болобу, какая разница? Эми бир жолу 5те туруп тур деп, билбейм эми эмне жерде унчукпай эле коем. Негизи кыргызда бир жакшы сөз бар да, атаңды өлтүргөнгө апаңа бер дегенчи. Ошол нерсени пайдаланып келатам, ажырашкандан кийин бир жолу интервью бердим. Анда да өзүм мал кылдым да, мен өзүм конченый үчүн ушинтип ажыраштык деп. Анын бактысын там буза албайм деп. Адам канча ойлогон сайын билбейм, пиздец болот, короче, болот. Реально мен негизи баардык факт тур да, короче, бүт просто айтсам азыр эми билбейм, турмуш бузулуп калбасын. Ана, короче. Достор, кечирим сурайм, таң атпай силердин дагы эмеңерди келтирип. Жок, просто негизинде да, мага канчалык хейт болсун уже мага теп бет, менде бетте бет калган эмес да. Анан кыргыздар ушундай, оштуктарга өзү ушундай адам ордуна көрбөйт дегенде нервиме келет барго, реально. Мага уже эчтеке теппейт барго, элиме жериме асырыштын кереги жок, достор. Эгер мен жаман болсом, башка болсом, анда мен билбейм, давно эле чыгып аялым жамандап отурмакмын да. Нет, она реально самая лучшая в мире. Чындап да. Эми билбейм, бактылуу болуп кеттин деген сайын уже башыма теп атат. Эми орозонун астында урушуп, бири-бирибиздин абийирибизди ачкым келбейт да. Дагы эле унчукпайын деген бирок болбой атат, короче. Негизи могу калпакты айска берген болчумун да, бирок ал кийбей атат го. Негизи сөздүн ачыгы мындай керек экен да, бир катын жамандап, хайпабайт этип, ошентип жүрүшүң керек экен, интервью берип, анын оюндачы. Жок, биз андай эмеспиз, реально. Мен өзүңөр мени салыштырбайгыла. Мен даже элементарно өзүмдүн досумду жамандай албайм. Мен ал анткен, тигинткен деп кошуп ташыпчы. Просто, блин, өзүнүн өмүрү кызык эмеспи? Зачем? Да, мага айтат там, анын там хайпажор, там хайпабайт эте берет. Где там логика? Мен бирөөз жамандадымбы? Бирөөз бирдеке деп чыгардымбы? Просто жашагылачы, жандарым, жашагылачы, өзүңөрдүн жашооңор менен. Ал дагы бир тынчыга койду барго. Сөздүн ачык ажырашып кутула албай атам, бля, реально. Көп нерселер бар да, просто бир койгулачы, бир жашагылачы, жандарым. Сол